Бүгүнкү көрсөтүүбүздүн каарманы социалисттик эмгектин эки жолку баатыры Зууракан Кайназарова. Эмгек жолу өмүрү легендага айланган мындай адамдардын элеси элдин көз алдынан такыр өчпөйт. Канча убакыт өтсө да эл оозунда жашай берет экен. Эми Зууракан Кайназаров аппа бул киши кыргыз элинин легендарлуу инсаны да. Бизде көп эле окумуш кишилер бар, бирок мындан артык эмгек кылган, мындан артык кенен, кабага ачык, ушундай бир эрки күчтүү, кайраттуу каарман баштан баарын өткөргөн кишилер аз. Чоң киши болсо ошонун бири Зууракан апа. Зууракан апа Сокулук районундагы Белек айылынын кедейи Кулатайдын үй бүлөсүндө 1902 жылы 18 июнда жарык дүйнөгө келген. Атасы Кулатай, энеси Бурулбек кызын чынчыл эмгекчил кылып тарбиялашат. 1925 жылы Зууракан Иманалы Кайназаров деген кедей жигитке турмушка чыгат. Барган жеринен орун очак алып, кайындарынын сүймөнчүлүгүнө ээ болот. Ошол мезгилде жер жерлерде жапырт колхоздоштуруу жүрүп жаткан. 1929 жылы Зууракан Кайназарова биринчилерден болуп колхозго мүчө болуп кирет. Тең туракчы экөөбүз Зууракан Кайназарова эженин өмүр баянын киргизмек болдук. Баягы летописке. Анан кийин экөөбүз бир күнү ошо трамвайдын машинасына жаздырып алып, анан кийин айылына бардык. Айылына барсак, мындай ден соолугу кичине начарлап турган экен, бирок бизди кабыл алды. Кызылча оор жумуш баары бир өзүнүн натыйжасын көрсөтүп, кызыл жүгүрүү бар экен, отурат экен негизинен. Ошол Зууракан Кайназарованы биз 1.5 саат, 2 саатка жакын жаздык. Эже мындай өзү сөзмөр киши экен, жакшынакай сүйлөп берип атты, суроолорубузга жооп берип атты. Абдан кызыктуу маек болду. Кантип кызылча бакты, кантип ушул абалга жеттик. Эки жолку социалисттик эмгектин баатыры деген оңой эмес да. Мен боло турган болсом, азыр эми 75 чыктым. 75 бурунду жаш кезегимде мен көрүлгөн асаптар калган эмес. Өсүм балачылыкта абдан асапты көрүп туруп, иселге тамак жеткирген, эки кийим жеткирген. Кедейбиз дейт, анан уполномоченный келип жыйналыш жасайт экен деп, анан кийин баарыбыз мындай короодо көк майсанда отурабыз дейт. Анан уполномоченный чоңдор келип айтты дейт, мына колхоз болот, мына коллективдештирүү болот, киргиле, жазылгыла, иштегиле, тинткиле, минткиле деп айтып атат дейт. Анан кана аялдарды иштесе болот десе эле, анан мен колум көтөрдүм дейт. Анан колум көтөрсөм жанымдагы аялдар ич аман өлүңгүрүн отур тынч деп этегимен кармап тургузбайт дейт. 2-3 жолу ошентип обдулсам тургузбай коюшту дейт. Анан дагы тиги киши байкап калды окшойт сүйлөп аткан дейт. Тиги айтыңыз, айтыңыз, келиңиз, келиңиз бияка деп эле мени жибергиле, кое бергиле, бияка келсин, сүйлөңүз дейт. Анан ушу бизге жер бөлүп берсеңер, биз кызылча багабыз, өстүрөбүз дедим дейт. Анан мен өзүм аялдарды чогултуп, жалаң аялдар иштесек, ой болот деп жер бөлүп беребиз деп, анан кийин атыңыз атаңыздын аты деп жаздырып алды дейт. Анан ошентип баштаган деп. Ошентип аялдардан түзүлгөн кызылчачылар звеносу уюштурулуп, иш өзгөчө кызыгуу, өзгөчө демилге менен башталат. Эми бул киши 27 баштап талаачылык иштеген. 27 баштап. 7 жаштан баштап. Анан кийин тиги андан кийин кызылча алат да, кызылчанын 27 баштап звенонун башчы болуп кызылча. Эми ошол кезде согуштун алдында, согуштун учурунда ар бир гектардан 970 центнерден түшүм алган бул киши. Мына былтыр биз Кыргызстанда 300 центнерден түшүм алдык, кыйынбыстап атабыз. 971. Ал эми кийинки жылдарда, 50-жылдарда 1200 центнерге чейин жеткирген түшүмдү. Ошентип бул киши бүткүл союздук эмес, дүйнөлүк рекорд койгон. Булар баягы Стахановдун кыймылына катышып жүрүшүп, айыл чарбадан деп туруп, бул кишини союзга алып кетишип, анан
СССР Жогорку Советин, Жогорку Кеңештин биринчи депутаттарын шайлаган 1937 жылы болот да, биринчи жолу шайланган түзүлгөн. Ошого биринчи шайланган СССРге депутат болуп шайланып атпайбыз. 1937 шайланат, 1946 чейин эч кандай шайлоо болбойт, согуш болуп калат. Анан кары 50 жылдан 54 жылга чейин. Баш аягы 13 жыл СССР Жогорку Советинин депутаты болуп шайланып атпайбыз. Кызылчадан дагы мол түшүм алыш үчүн Зууракан жан аябай иштеп, жыл сайын түшүмдүн көрсөткүчү жогорулай берген. 1937 жылы күрдөөлдүү эмгеги үчүн Ленин ордени менен сыйланат. Талыкпаган өжөрлүгү иштермандыгы үчүн арадан 4 жыл өтүп, 1941 жылы экинчи ирет, 1948 жылы үчүнчү жолу Ленин орденин алат. Ошол эле жылы социалисттик эмгектин баатыры деген наам берилип, алтын медаль менен сыйланат. Ошондо кыргыз эл акыны Усманкул Бөлөбалаев Зууракканга арнап, таалайлуу элдин бир кызы деген ырын чыгарат, ырды мыскал эже укмуш ырдаган экен. Кызыл бир тороң акмандай мунун кыялданып турушу. Кызыктырат адамды кысылап кылган жумушу, кысыл чабаккан Зууракан кыргыз элдин солосу. Ала бир тонун аңтарган анын алып катар жүрөгү. Кара бир жерди каңтарган ак саптуу болот күрөгү, атагы чыккан Зууракан асыркын элдин жүрөгү. Зууракан Кайназарованын иштермандыгы кыргыз эл акыны Насирдин Байтемировду да таң калтырып, эмгек баатырына арнап Зууракан аттуу поэма жазган. Кандай заман келбесин, кандай күнгө туш келбейли, адам адам өзгөчө адамдын эмгеги өлбөйт. Өлбөс эмгек жөнүндө сөз болуп атат. Өлбөс эмгекти өлбөс адамдар жаратат. Жыламыштын суусунун толкунунан кеп уктум, тазалыкты Зууракан менден алган деп уктум. Тосо туруп жолумду, жер сүйлөдү бир туруп, тоодой кубат Зуурага алкыш айтты миң туруп. Тарамышым чоюлуп, жерде калды Зууракан, жатынакай эмгегиң элде калды Зууракан, көз отторуң турпакты жарык кылды Зууракан, көз кубанган эмгегиң тарык кылды Зууракан, көшөрүп күн түнгүсөш сенден чыгат Зууракан, көбүк чачкан уйкаштар менден чыгат Зууракан, көркүң жарык чачпаса эмнем чыгат Зууракан. Ак көймөгүң көлбөсө айдын нуру Зууракан, ак жүзүңө нур чайса ойдун нуру Зууракан, жол жүргөндө жалбырак кеп салат э Зууракан, Зууракканды ырдайлы деп калат э Зууракан. Кан чыгарчу заводдор аксап турат Зууракан, кайда биздин Зуура деп какшап турат Зууракан, кайда барса катыңды коштоп турат Зууракан, кайран тала буркурап боздоп турат Зууракан. Жети уул кызды асырап, багы өстүрүп эрезеге жеткирген. Алардын ичинде кыргызы да, орусу да, карачайы да, балкары да болгон. Согуш учурундагы кыйын мезгилде айласы курулган ата-энелер балдарын Зууракан эженин эшигинин алдына таштап кетишчү дешет. Согуш маалында балдарын багылбай, наристелерин баарын алып келип, босогого таштап кое берет дейт. Анын жарба жети бала, ошолор ар кайсы улуттардан да. Анан бир жолу немеге барып калдым, үйүнө дагы. Барсам орус кыз жүрөт, орус кыз. Анан орус экен деп анан орусча сүйлөдүм, анан десем карап туруп, мен орусча билбейм,
кыргызча сүйлөй бериңиз деп калды. Анан көрсө баа балан кыз экен. Таласка турмушка чыгып, анан апамдын кир коосун жууп берейин деп келип, ушул жардам кылып атам. Кара кетем дейт. Ошол бир балдар кыздардын бири экен да. Ушундай уникалдуу кишиге. 9'a yakın bala bakkan. 9'a yakın bala bakkan. Oşuların arasından geberen gözleri ötüp ketken, Sara kızın da gözü ötüp ketti. Jakında al, destenin de gözü öttü. Anın baldarından 9 baldar baylanışıp durat. 10 yıllıkta gelişti. Men alar menen oşu baylanıştamda takay. Emege gelişip getişip turabız. Ошол апчем немесе? Эмне балдарга кандай мамиле кылчу эле? Бакканда. Апчем аябай жакшы мамиле кылчу. Жакшы мамиле кылып, чынчылдыкка үйрөтчү, калп сүйлөгөндү айттырчу эмес, болгон болгондо айттырчу. Санжыраны ата текти көп айттырчу. Сен кимдин кызы экениңди, каярдан төрөлгөнүңдү баарын сен билишиң керек кыз бала болсоң дагы деп. Анан баягы көп нерсе айтканына мен айтчу да. Кыз бала бул деген башка бирөө бүлөөсү болот. Сен деген көп нерсени кылышың керек депчи. Ошол билишиң керек. Сен анткени ата тегиңди сөзгө калтырбашың керек деп. Ушундай нерсени сан насаатын мага көбүрөөк айтты. Ошол нерсеси мага аябай көбүрөөк пайдасы тийди турмушта. Зурахан апа кандай иштерман болсо, ошончолук намыскөй экен. Өзгөчө эл намысы дегенде кара жанында аяган эмес. Бул кишинин абдан ардактап жакшы көргөн кишилери бар эле ончакты. Төрөбай Кулашевдукумуса жакшы көрчү да. 38-39 жылы Совнорком төрагасы болуп турду. Өкмөттүн башчысы. Шахтёрдон алып келип шайлап коюшту. Мага саясатын көрдү. Анан бул кишиде депутат болуп калат. Ошентип ушу депутатта чогуу жүрүшүп, анан баягы өкөтөң кыял жоргу бирдей жөнөкөй укмуштай сыйлачу. Төрөбай Кулат дегенде ичип аткан чайын жери коюучу, ал киши андан бетер сыйлайт. Анан ошондон отурсак бир сөзүн айтып берейин. 39 жылы Москвага жөнөп калдык дейт поезддин. Ал кезде поезд 7-8 суткада барчу экен. Мен 54 жылы биринчи жолу Москвага бардым, ошондо 6 сутка жүргөнбүз. Анан 7-8 сутка. Ар бир эле станцияга токтой бериш экен. Анан баягы бир өлкөбүз дейт, анан баратып бир топ депутат отуруп Фрунзеден. Анан Казакстан Луговой деген станциясы бар, ошого токтоп алып дейт. Ал жерден дагы казак депутаттар түшөт экен деп анан чыксак эле биздин тиги вагон ичинде толтура казы дейт, чучук дейт, карта дейт, борсок. Кымыз дейт. Анан казак туугандар эми ушундай депутатта келесе, Төрөбай Кулат деген савнор келесе даярданышып, ал кезде жарым сааттан ашып турчу экен. Поезддан ары калып жерминде көк жайкы эле тиги тастаркон коюшуп, кой союшуп, анан ошондо айткан булардын коюнун эттерин көп бузбайт экен, катуураак экен. Анан мага жаккан ушул түйүнүн сүтүнөн жашаган кымызы шубат деген ушу эсимде калыптыр. Ошентип бакылдашып отуруп, ырдашат, тинтет, ошодон бирле бир казак киши жетекилерим бири. Эми дагы убакыт бар экен, бир күрөш уюштура койбойлу дейт экен. Жөө күрөш. Анан болуп турду, анан алар бир мурун дайлап коюп, бир кишини чыгарып, биздин арабызда 10 кишилер бар, депутаттар бар, ошонун жанында жүргөн кишилер бар дейт, поезга түшкөн. Анан карап туруп, бир дагы бир түзүгүрөөк мындай бир жигитти чыгардык дейт. Анан бат-бат күрөштү эле тигиле көтөрүп чаап эле анан жеңип кой дейт казак жигит. Баарыбыз мост ойлоп отуруп анан сынып калдык дейт. Төрөбай Кулаш калсам ал мени карайт дейт. Эмне кереги бар, ушундай деп болобу, сынып калдык деп турбасаң, ошондон кийин намызданым дейт. Бул эми чынында патриот кишичи, баатыр киши да. Бою 1 м 82 см болчу бийик, ар киши болчу. Анан баягы талаада жүргөн киши баатыр, булчуңу кенен баатыр киши болчу, кадимки баатыр киши болчу да. Анан туруп анан айтып турат тиги Кулатовго, Төрөбай деп айтчу да, Төрөбай. Мен азыр күрөшкө түшөм. Коюңуз, коюңуз, болбойт деп ал киши болбойт деп айтып турат. Жөө түшөм, мен кыргыз намысты алып баршым керек. Бир гана суроо. Менин жамбалым жыртылып калса уятсың, уят болосуң, бир жаргак териден жасаган шым тап мага. Ошентип күрөшөт. Анан сураса таап беришиптир. Анан ары жака барып вагонуна кирип кийинип, анан чыккыла десе бир чоң килеген бир кишини чыгарышыптыр. Эми чын айтканда аял келсе чыкпай коюш керек беле, болбой чыгышыптыр. Анан баардык дейт бир 5-6 мүнөт мындай бирибизди кармашык дейт. Кабыргасын тияк менен кармасаң бош жерлер көп экен дейт. Анан мени эптеп бир өтө кармай албай, айыл киши болсоң эптеп бир чалайын деп атты дейт. Анан бирок билди дейт менин денем чың экенин. Анан бирок канча аял деп тартынып, бир маалда колу бошой түшкөн, анан ошону алып туруп, анан баягы кабыргасын карап туруп, жан башка кылып көтөрүп жаттым дейт. Эркек кишини көтөрүп чаап, далысын жерге түшүрүп
Мен башынан аттап келип калды. Башынан аттап кетти деген. Ошондон биздики мактанбайт да Кыргызстанга жөнөкөй үн чыкпай туруп, бирок намыс алып берин дейт. Казак туугандар жаман болчу, мына бир 10-15 мүнөттөн кийин баары чогулашып, келишип кечирим сурашыптыр. Ушуну тимеле койсок болмок экен. Айыл киши менен күрөшпөй койсок болмок экен. Бирок сизди ушундай кыйын киши экенсиз, сиз эмгектин баатыр эмес, чын баатыр турабыз деп жоолук салып, кечирим сурашып, кайра тамак берсе, анан Москвага узатып жана кеткенбиз деп ушуларды айтып берчү ушундай киши болчу. Анан Кызылчага суу коюп жүрөм дейт эже. Анан ак кичилчен дейт баягы эме кийинге келип тыгып калышты дейт. Мен көрүп турам дейт алыстан. Анан жарым саат түртөт дейт бак ак кичилченге. Машина чыкпайт дейт. Анан акырын басып келдим дейт. Акырын басып келип отур дедим дейт. Орус киши экен дейт. Анан машинага отурду дейт. Анын машинеси менен тиги кишини кошуп туруп жолдон чыгарып коюптур. Көтөрүппү? Көтөрүп. Чыкканда анан машинадан мени эки жолу карады дейт. Эмне деген эле дейт. Анан ошол бойдон жүрүп кетишти дейт. Анан жолдо карап, демек ал киши ошол маалда Кыргызстан компартиясынын биринчи секретары экен Вагов деген. Анан кечинде командировкадан келгенде Разаковго чалыптыр. Ой, бир кызыкты көрдүм деп. Ой, эмне болду? Десе ушул биз тыгылып калып, анан бир аял келип көтөрүп мени менен кошуп жерге чыгарып койду. Десе ой, ал белгилүү киши. Ал чоң кызылчачы, ал жерди эл журту жакшы билет деп айтыптыр да. Бул атагы ааламга кеткен адам. Ушул кишинин ысымын унутуп калбаш үчүн ушул силердин райондук масштабта кандай иш чаралар өткөрүлүп турат? 2015 жылы 18 июнда өкмөттүн токтому менен атайын элеттер аялдар күнү деп токтом чыккан. Ошо токтомдун негизинде райондо жыл сайын иш чаралар өтүп турат. Мына мисалы үчүн биз адептин башаты ападан башталат деп бул апанын музейине ар дайым ушундай иш чараларды унутулбаш үчүн жакшы иш чараларды өткөрүп турабыз. Адептин башаты ападан башталат деп ушул могу Новопавловка айыл өкмөтүндө апалар өздөрүн Зууракандын сиңдилери деп азыр көп жерлерде өздөрүнүн ошо Зууракан апа жөнүндө даңазалап көп иш чараларды өткөрүп атышат. Анан андан тышкары ушул маданият үйүндө биз жыл сайын 100 жылдыгын жогорку деңгээлде, республикалык деңгээлде, 110 жылдыгын, 115 жылдыгын жогорку деңгээлде өткөрдүк. Мектептерде атайын Зууракандын апа жөнүндө музейлерге экскурсияларды уюштурабыз. Айыл өкмөтүнүн аты да ушу Зууракандын апанын атынан аталган Кайназаров айыл аймагы деп. Ал аймакта да көптөгөн жумуштар жүргүзүлүп турат. Райондук масштабта, айыл өкмөттүк масштабта, айыл ичинде айыл Зууракан апа жашаган айылда ушундай ынтымактуу апаны ар дайым жакшы жагынан эскеришип көп нерселерди өткөрүп турушат. Эл апага дайыма чет мамлекеттерден деги эле баардык жактардан делегаттар көп келер эле. Ошондо биз окуучулар менен тыгыз ушул жерде аларды тосуп алар элек. Андан тышкары мектепте дагы мектеп менен тыгыз байланышта болуп, мектепте класстык сааттар өтөбүз. Зууракан апанын эмгектери жөнүндө балдар дагы ушу Зууракан апа кандай эмгектин аркасында ушундай ийгиликтерге жеткендиги жөнүндө жакшы билишет. Азыркы күндө дагы ошол апанын жолу менен кетип баратышат. Мектепте атайын Зууракан апанын бурчу уюштурулган чоң өзүнчө бир кабинет бар. Ошол жерге келип дайыма эскерип туулган күндөрүндө баягы эскерип турабыз. Зууракан апа турган үй азыр Баатырдын үй музейи. Райондук республикалык масштабтагы иш чаралардын айрымдары ушул жерде өткөрүлөт. Зууракан Кайназарова бир гана эмгектин баатыры болуп таалим тарбиясын көрсөткөндөн тышкары аял катары жогорку көрсөткүчтөгү деп айтабыз. Бул эң жогорку УЗ болгон.
уз болгон шырдактарынын бардыгын жасаганда, мына эң кызыгы, эшиктин астында асфальт жок. Союз болганда жүндап чыгып ошол жерге салып, кийисти ошол жерге бастырган аутундары менен. Ал качан иштебеген кечкисин жолдо андан машина каттоо аз болгон экен. Бүтүн кийизди жасап кирип иштерин барын жасаган. Мына бир шырдагы республикада азыр сиздерге көрсөтөмүн. Республикага барып шырдак фестивалында жогорку баага жетти. Бул кишинин эмгеке болгон тарбиясы бул ушул айылга таасир тийип, бул айыл биздин районубузда Сокулук районунда өрнөктүү айыл деп айтса болот. Элинде тарбия бар. Кеп сөз сыртка чыкпайт. Биригип туруп ынтымак менен иш кылышат. Апаларды жийсең бир заматта келет. Мен бир 20 жылдан бери ушул айыл менен, ушул айыл менен иштешем, мен ыраазычылыгым өтө күчтүү. Мугалимдер де тарбия жагын өтө катып алатылар. Канча айылдарга барасың, мындай биримдиктүү айыл жок. Мына азыр ур кишинин кийими. Мына мен реставрация жасагам. Ушул чапанды билем. 64-чү размер. Мындай турган менен. Бул реставрация жасаганда мен дагы бузуп албайын деп мындай көгөрүп жерде калып калган экен. Чучупалова деген бир орусту чакырып, ошону менен шотка менен бирден чыгарып жуусак болбойт деп жасагам. Мына бул 85-чи жыл жасаганбыз. Мына бүгүнгө чейин турат. Мына ул обувту болсо, мына 43-чү размер. Өзүнүн башкарма болгондогу ак боз аттын үстүндө жүргөн аял болгон калкоз, дружба калкозун ошондогу өзүнүн ээри. А мына ул болсо Зуракан апанын чай ичип жүргөн өзүнүн самоору. Эми бизде кызылча жөнүндө сөз да. Кызылчада мынакей көрдүңөр кол эмгектерин. Мына кетмени турат, мынакей чукугучу турат, бүт бар отогону бул, билесиңердер булардын багы. Ушунун бүт бардыгы Зуракан апанын куралы. Башкарма болуп жүргөндө кемер курду курчанып, а бул деген абдан жогорку өзүн мындай кандай деп урасный аял болгондо. Зуракан апабыз кийинки убактарда карылыкка моюнсунуп иштебей калганда үйдө анда да бекер отурган жок. Талим тарбия элге тийсин деп келин кезектердин баарын жумушап, мындай айтканда алдына келген келиндерге өнөрүн көрсөтүп, момундай курактарды курай баштады. Бул курак апанын ушул көзөтөр маалындагы карыган 80ге келип калганда курак экен, аягына чыкпай калыптыр. Ушул бүтпөгөн курак буюмун биз ушул музейге илип койдук. Буну баягы кар катырмак деп коет, анан кат-кат кылган үчүн каттама курак деп коет. Кыргыздын турмушун ушундай буюмдарга кыргыз эли түшүрүп келген. Кыргыздын эң бир улуулугу ушул өнөрдө турат да. Өнөр менен. Ал эми мунагул болсо сайма экен, көрүп турасыздар. Бул дагы бир чоң ишти баштаган экен, караңыздар. Адиалдын мунундай эменин бетине сайыптыр. Мына бүтпөй калган ушун ой максатына жетпеген, бирок бүтпөй калса дагы өзүнүн ой кыялын бизге таштап кетиптир. Биз муну менен сыймыктанабыз. Демек, бул кишинин ишмердүүлүгү, чебердиги, уздугу бизге мисал болуп кала берет жаштарга. Ал эми мынагул жерде Татина деген байба деген өзүнүн оң колу менен тарбиялаган, бирге жүргөн, баягы кыргызда үзөңгүлөш деп коет. Бирок бул талаада талаа жаңыртып, ыры бир, ою бир, сөзү бир жүргөн, тарбиялап чыккан баатыр кыз ушул болот. Бул киши дагы бул аялда көп эмгеги бар, чоң сыйлыктардын ээси, Ленин орденинин, Кызыл Ту орденинин мамлекеттик сыйлыктын бул лауреаттар болгон, ошо татыктуу болгон. Бирок бул киши ушундай Зуракан менен бирдикте ушул комнатада мына сыйланган сыйлыктар менен бир бурч бул кишиге таандык. Зуракандан калган бардык байлык, мүмкүнчүлүктөр Зуракан менен таанышуу, Зураканын ким экенин билүү ушул комнатадан билинет. Мына ушул комнатаны Елена Сергеевна деген Алым Кулова деген жасаган барысын тең. Мынакей башкарма болуп жүргөндөгү аты аттын үстүндө жүрөт. Ак боз аттын үстүндө жүрөт. А бул болсо мынакей сыйланган сыйлыктары. Эми костюмун көрүп турасыздар, кандай чоң аял болгон. Чоң аялда чоң акыл болгон, чоң аялда чоң эмгек болгон. Бул чоңдугун деле эмес. Эми азыр биздин чоң аялдарыбыз бар. Алар эчтеке кыла албай, баз албай жүрөт. Демек эмгек менен бышкан чоң аял экенин билебиз да биз. Ушуну желкесине жамынып эмеге чейин барган чоң жыйналыштарда жүргөн сүрөттөр бар. Мына ул болсо мынакей чапаны үйдө кийген дейбиз. Ушундай турмушундагы кийимдер көп да бунун.
Эми мына ул телевизорду кулатып белек кылган. Бул үстүндө проигрыватели бар, радиосу бар, и телевизор. Мына муну шырдак теңкейип караңыз мына. Бул сантиметр жерден шырылган да караңыз. Мынакей. Өтө шырыгынан билинет бул өзү. Жанагы кийизди шырган. Алпаргам, ушуну алпаргам, атпашык алпаргам. Ушул шырдагы сейил койдум. Мына үстүлөрүн жаап эл баспасын деп койгонбуз да. Мына жерде комуз турат, агышы комуз чертип. Абышкасы комуз черткен. Абышкасы комуз чертип, ал киши ырдап тамашалап отурган. Абышкасы семетейим деп эркелеткен. Байлыкты күткөн эмес. Зурахан Кайназарова төрт тарабы төп келген адам экен. Эмгекчилдиги, адамкерчилиги, кайраттуулугу, боорукердиги ченемсиз болгон. Кандай тоскоолдук болсо да, майышпай жеңүүчү. Ал жеңиш оңой келбей, ден соолугуна катуу залал келтирген. Эми бутуп асалган себеп бул кишилер баягы талаа иштеп жүргөндө бүт кол менен иштечүүдө. Кызылчаны сээп, ото чөптөрүн кол менен суюлтуп кызылчаны арба менен ташып, анан кызылчаны суугарбаса болбойт. Белек деген жерде бир жылда 9-10 жолу сугарыш керек. Суу тоодон келет, муздак. Ал кезде жана жемил өтүктөр жок. Жылаңайлак бир апрель майдан башташы менен жылаңайлак сугарыш экен да. Мына ошондон бутун баспай калды деп айтканда. Дагы кызыгы айтып берейин, ошондо өзүн айтканы да. Бир күнү дейт, кызылча айтына барсам эле кызылча абдан суусу керек деп калыптыр дейт. Эки эле күн кечиксе бир топ чүйбү кем болчу дейт. Анан баягы мурапка бардым дейт, айнанайым мага тиги суу бер. Ой эже берем эки күндөн кийин, үч күндөн кийин депти. Ой эже айнанай жок, эки күндөн кийин бербе. Берсек эртең бүгүндөн калтырба дептир да. Анан ары карап бери карап ал эже балачы жерге кел жана мурабыңды тиги суу тээлеген кишиңди ээрчитип алып кел дептир да. Келип анан чын эле бериптир. Келип анан баягы өз жактан сууну бурат. Буруп анан бир убакта ылдый карап кеткенде башка арык эле түшөт баягы суу агып жөлөйт да. Анан ар жактан чыпса айтса деле агып кетип токтобойт дейт, уруп кетет дейт. Бер жактан чыпса айтса деле уруп баягы эметер буралбогойт да. Анан эле айтат, ай бала мен азыр жатамын дейт. Анан жатып анан ошо эже капталынан жатып сууну тосуп жатып анан ошол жерде буруп анан өзүнүн арыгына салып кетиптир да. Мунун кылган кызматы эми айтпай да койгом. Бир убакта күн жаап пиозот суу агып атат, сууну баш керип болду. Анан айтты, ай мен жатайын, силер байнагыла дедим. Анан суу агып атат, сууга барып анан жатып алды, суунан түшүп жатып алып. Давай давай деди, болду, суу токтоду. Анан келиндер келип суунун баарын байлап байлап ошентип ошо жерден токтоп кетти. Мен бир эле жолкусун көрдүм ошол. Бир эле жолку жатып тыгылганын ошону токтоткон. Эже эми жайдын күнү болсо деле суудан келген, тоодон келген суу, муздак суу. Үшүдүңүзбү дедим. Ой айланайын, үшүйт дегенди мен билген жокмун. Бул ишке берилсе үшүгөнү билбей да калат экен деп ошондой бир ушу сыяктуу сонун сөздөрдү айтканда. 12 жашымда Судобекир деген машина болгон. Американский Судобекир. Ошондо 40 салып тыйылды, эл жүктөп атат. Мен бир кызычаны алдым, тамаша кылды бир. Айдар Бей, Алым Кол, Касан Кандар ошо. Мен бир кызычасын алып салалып койдум. Машинени ачык машинага көтөрүп салып койдум 12 жашымда. Ай көтөрдү, туштап бердим. Көрсө ал салмагы бир 12 кило, 10 кило деп ошо салмагы экен. Туштап бердим. Атаган көрүнөт. Эжеңдин бир кызычасын машинага салып койдум деп катып кетип калышкан. Бул апабыздын бир жакшысы бул уюштургуч. Эл менен мамилеси жакшы, ак көңүл, дайыма кайсыл убак болсо дагы саткенчи кыргыла, акылдашабыз, сатке билет деп мен атам чакыртып алчу. Ушул үйдө мен көп болдум. Бул кишинин чалы менен мен атам почти бир курактуу кишилер болчу да. Акылдуу элдин көпчүлүгүн ынтымакка чакырган киши болчу бул киши. Бул кишинин айкөлдүгүн айткым келет. Эмеси тиги генин,
кишини аябай мен келгенде ошо көлөш кийип басып жүрчү, көрсө бутум жумшагыраак, көлөш жакшы, эме ботинки сантке кийсем ооруйт деп калчы. Ошо мен келген апам кайынэм жиберип калчы, каттама жазап, как подругада болуп калыптыр да, тигиниси муну чоң катынды көрүп келчи деп, чоң катын деп койчу апам, көрүп келчи ал акыбалы кандай болуп аткан экен деп. Анан келип ал акыбалын сурап неметсем, жана павлинин көрүп калдым, кээде жем берип сыртта жүрүп калчы, араң эле басса дагы болбой өзү эшигине чейин чыгарып кишини чай кой деп сиңдиси карачы эле ар дайым. Сиңдисине чай койдуруп, кең пейилдиги, мага ошо даанышмандыгы аябай жакшы. Келсең кокуй кичүүкөн дебестен тура калып дасторконун жай, кел ап кел тигиниңди мунуңду деп. Анан келгенде эле эме иш кылып отурчу да, жөнөкөй отуралчы эмес. Ошо баса албаса дагы астына коюп алып, же шырдагын шырбачы, жана эрде көрбөдүңүзбү, Кайназарова Зууракан деп ким ошону токуйт, жылынан бери жазып ушуларды токуп ушинтип отурчу да. Келсең эле аны муну көп нерсени үйрөндүк. Мисалы үчүн курак кураган мен ушул кишиден үйрөндүм, түрүн билчи. Шырдак жасаганды кийин жасабай калды биз келгени, бирок сайма сайып курак кураганын өмүрүн акырына чейин калтырган жок. Дайыма кол кабыш кылып үйүн тегерегин, үйүн ичин, огородуна жардам берип жүрдүк. Ошондо биз мамаша менен абдан жакын кыргызстан байланышып калдык. Анан бир күнү сага ойтуп атсам чакыртып жибериптир, келип мен менен сүрөткө түшүп алыңыз, бул сүрөт сизге эстелик болот, мени эстей жүрөсүң, келген кишилерге мен чоң апам деп сыймыктуу айта алам. Ушул музей курулганда экинчи жашоосу өтүп атат деп айтсак болот. Апабыз биз үчүн тирүү бойдон төрдө отургандай, биз дагы ушул үйүнө өзүнүн жашаган үйү, ушу өзүнүн Зууракан апага келип, коноктор келип тургандай кылып тосуп алганга аракет кылабыз. Анан 2015 жылы ушул өкмөттүн 363 токтому чыгып, Зууракан Кайназарованын туулган күнү Кыргызстандагы элеттик аялдардын күнү деп белгиленсин деген токтом чыккан. Ошондон бери биз жылда 18 июнда элеттик Кыргызстандагы элеттик аялдардын күнү деп ушул жерден белгилейбиз аны дагы. Социалисттик эмгектин эки жолку баатыры Зууракан Кайназарованын эстелигин Борбор шаарга коюу жөнүндө 1972 жылы Кыргыз СССРнын президиумунун токтому чыккан. Любого дочалу на биздин белгилүү опералык ырчыбыз Сайрак Кийизбаева үчөөбүз алып бардык Соколко. Биринчи эле мындай көрүнүшү, мындай албеттүү киши экен, албеттүү. Анан мындай сүйлөгөндө эле тамаша менен сүйлөгөн киши экен да, мындай бир жылдызуу киши экен мындайча айтканда. Андан кийин таанышып алгандан кийин 2-3 жолу дагы бардым. Образды жаратыш үчүн эми ал кишини билиш керек да, ичин дагы сырты дагы немелери бар. Анан Бишкекке алып келдим бир күнү. Келип тиги өнөрканага алып келип бир жума иштедик да, баягы чоң портретин. Ал киши отуруп берди, жакшы сөздөрүн айтып, машинскага киргенде эле айтып калды: «Ой, Тургунбай Төрөбай Кулатовичка телефон чал» деп. Мен айтпай чала албайм, ал киши чоң киши, президиумдун төрагасы десем, жок чал, мына телефон деп анан мага телефонду берди. Анан чалсам Барсуков деген жардамчысы бар эле, ал кишини мен тааныш элем. «Ой, Турмаш Садыков сизди беспокоить кылып атат, ушундай бир чечим чыккан, ушул кишинин эстелиги жасап атам, тиги бул азыр менин өнөр карыма келди, Бишкектебиз.
Тюрбакулатушы сұрап атат дедім. Десем, ой, азыр телефон таштағаңыз деді. Ана бір іле паста тюрбакулатушы алды. Алып, ана барын айтып бердім, шында-шында ече келді. Сіз бір сөйлешемді отат. Десем, адресті сұрап алды, ана өнерхананы немесін беріп қойдым, адресін. Ана жарым сағат тілі тюрбакулатушы келіп қалды өзі. Келіп, ежеде еткен, ежеде құшақташып көрші, анан айтып қалды, мұна кейінгі жылдары шоғылышқа да шақырбай қалдыңар, президумға да отырғызбай қойдыңар, мұна Тұрғынбай мені ап келіп, бұл жерге мұна сүреттерге президумға отырғызып қойды, деді. Бүтіле сүрет, анан подиумда отырат, бейік, деп тамашалашып, анан екі қат берді, тюрбакулатушы алып қарап, бұны шеш берем деді, бұны шешеміз, бұны қарап көр өлі. Де анан сөйлесіп, анан айттым, тұрмай жақсылап қара екенде. Мен айттым, бұл жерде шоғымыз барыз деп. Деп анан ошол қаты, еже өмде деген қателі десем, бұл соғыш малында оғыр малды. Жеті баланы жеті ұлттан тарвелі шоғойтып тұрды. Ошы орыс балам азыр Ленин заводында іштейтелі квартирасы жоқ деді. Ошы оны сұрандым әлі. Емгегі да өзі де легенда қайланған. Қызылшадан түшім алу бойынша дүйнелік рекордты жаратқан социалистік емгектің екі жолқы батыры Зурахан Қайназарованың ел өзіндағы даңазасын чоғылтып, қайра елге тартуладық. Батырдың елесі еш қашан өшпейді. Жаш кезімде, жаштар редакциясын іштеп жүргім, социалистік емгектің батыры Зурахан Қайназарова, екі жолқы батыры. Зурахан Қайназарова, Ежеевс менен көпке ұзағызған кемелесі отырып. Алғышы ұрышыншалық ашылып, баяқы 20 жыл бойы, 20 жылын ішінде екінші жолы социалистік еңбектің батыры болдым. Рекордтық түшім алған Қызылшаны. Советтер Союзының аймағы бойынша 20 жыл қатарыменен рекордтық түшімді жинап алғанда, ошондағы тартқан азапты соқтордың барлығын байқұш кемпір отырып алып айтып берді, айтып берді. Ең аяғында ұрышыншалық бауырым орнында мен, мен де жас бала екенмін, осы сұрағына емшім беріп жүрмін білем. Айже. Ұшыншалық азап тозоқты тартып, төбеңіз менен жер сайып, ем бұл емі бір жыл болса түшінем, екі жыл болса рекордтық түшім үшін күрештіңіз түшінем, ем 20 жыл болды сізге емін азап. Мұны қандайша түшінсе олады деп жүрттірім да. Ашын ұзырағын ізімен қарап тұрданын, қандай деп түшінсе қолтысын. Мен қарап тұрда, балам, елге қызмат қылу деп түшін мұны деген терең мазмұнды сөзді айтты. Ошол сөз менің көкірегімді дайыма сақталады да. Кең далалы жайық түштегі керіле сөйліп саңқылда. Кичи бербейін сылық сөз күлгені соның шаңқылдап, көкірегі толтыр аялтын орден жарқылдау. Сұрақан сұлы деген ат, тегі суқтандыр атуққанды. Үйренсем деген жаштар көбесіңдің біліп нұсқанды, үлгір беріп маштадың үйретіп келін қыстар деген. Тағынғаның емгектен, тегі советтің алтын жылдысы. Ай жүректен аңсарты басырқы тұрған тұрмышы, ата кеткен алымға талайлы елдің бір қызы.